Пакеттеринен бири. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаары боюнча башкармалыгынын ыкчам нөөмөт кызматына 21-декабрдын 23:48 минутасында ушул темир жол станциясында күйүүчү май жүктөгөн вагон оодарылып, жарандарды басып калды деген маалымат түшкөн. Кырсык болгон жерге келгенде чындыгында бир жаранды ушул вагон астында басылып калган, вагон кулап түшүп. Экинчи жаран бул жабыркаган, Ош облустук ооруканасында тез жардам кызматы менен жеткирилген. Кырсыктын кесепеттерин жоюуга Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин республика өзүнчө куткаруучуларынан куткаруучулары, Ош облустук башкармалыктын өрт куткаруу бөлүгү Кара-Суу районунда жайгашкан. Ошондой эле Ош шаардык башкармалыктын куткаруу кызматынын куткаруучулары жана өрт куткаруучу бөлүктөрдүн куткаруучулары тартылды. Учурда биз куткаруу иштерин, чыгаруу иштерин убактылуу токтоттук. Себеп дегенде, ушул астында жаран өзүнүн жилети менен көрүнүп турат, азыр көрөсүздөр. Ошол жерде турат. Бирок бул жерде таянган бизде бүгүн азыр учурда ушул сынган балкалар турат. Үстүндөгү цистерна жүгү менен толо күйүүчү май менен ушул балкага таянып турат. Биз колдон келишинче аракеттенип, казуу иштерин барып жеттик. Бирок ушул балканы кыймылдатуудан биз коопсуздук чарасын эске алып, биздин өзүбүздүн куткаруучулардын да коопсуздугун эске алып, ошол кыймылдатканга токтотуп койдук издөө иштерин. Себеп дегенде, биз ошол жерге барганга чейин аныкталды. Адамдын ушул теңинен өйдө жагы и оң колу, бир колу ушул балкага кошулуп басылып калган. А учурда биз балканы кыймылдатуудан коркконубуздун себеби, ушул балканы кыймылдатсак, бул цистерна бул жака ооп кетиши толук ыктымалдуулук бир жаратканына, коопсуз жаратканына байланыштуу биз убактылуу токтоттук. Басылып калган жаранды чыгаруу иштери бул ошо качан ошо слив болуп төгүлүп бүткөндөн кийин ошо цистернаны жылдырганда гана алынат. Бизде 19:35 московский саат менен бизге кабар келди. 19:35те бул жерде кырсык болуптур. 6 вагонду подъездной путь, МЧСтин подъездной путуна киргизип атканда 3 вагон оодарылып кетти деген кабар келди. Биз Жалал Абадтан жетип келдик бул жерге. Жетип келгенде уже бул жерде куткаруу иштери жүргөн экен. МЧС бөлүмүнүн бригадасы полный иш кылып аткан экен. Бир каза болгон адам бар, фиксированный каза болгон адам бар и бир адам пострадавший бар. Пострадавший легкий травма, легкий ушиб и шоковое состояниеде больницага жеткирилген. Азыркы моментте абалы жакшы. Бир адам каза болду, ал составитель поездов. Азырынча куткаруу иштери дагы эле жүрүп жатат. Азыр каза болгон адамды чыгарганга мүмкүнчүлүк жок, анткени вагон оодарылып басып калган. Ошого азырынча вагондун ичиндеги жүктү чыгарышка аракет кылып атабыз. Насостор менен башка емкостьке куйганга аракет кылып атабыз. Эмне үчүн токтотулган деген суроого жооп болот. Азыр дальше уже дальше куткаруу иштерин уланта турган болсок, куткаруучулардын өзүнүн коопсуздугуна туура келбей калат экен. Куткаруучулардын өзүнүн коопсуздугун сакташ максатында азырынча токтотуп койдук. Анткени вагондор дагы эле дальше уже дальнейшем уланта кетсек, вагондор дагы оодарылып кетиши мүмкүнчүлүгү бар.